Саламатсыңарбы, балдар! Маанайларыңар жакшыбы? Ата энелердин сөзүн угуп жатабызбы? Балдар, бүгүнкү тарбиялык сабагыбыздын темасы: «Бейиш эненин таманында». Сабагыбыздын максаттары менен тааныштыра кетсем. Биринчи, эне сүтүн актоо эмне үчүн ар бир инсанга парз экенин түшүнөбүз. Экинчи, бейиш энелердин таманынын астында экендигин түшүнөбүз. Үчүнчү, энени сыйлоого, урматтоого тарбияланабыз. Анда, балдар, бүгүнкү темага көңүл бөлөбүз. Ар бир жылдын май айынын үчүнчү жекшембисинде республика аймагында Энелер күнү белгиленет. Бул тууралуу жарлыкка президент Алмазбек Атамбаев 2012-жылы кол койгон. Демек, балдар, бүгүн эмне күн экен? Энелер күнү экен, балдар. Мен силерге энелер жөнүндө эки үч сап ыр айтып кетсем. Энеке бай, о ыйыгым, ыйыгым, энеке бай, о кутманым, муюгум, алып келип тамырыңда алтымыш алтын өмүр эшигиңе уюду. Сен көз жумсаң, унутаармын жыл чыдап, мен көз жумсам, көз өткөнчө буркурап. Апакебай, кара чачың куу болоор, кош эмчегиң алмак салмак сыркырап. Энеке бай, билип туюп эмгегиң, энеке бай, өмүр жашың мен жедим. Кантип мени карыш жолго узатсын, кактап күн түн ак сүтүңдү эмгемен? Кантип мени карыш жолго узаттың, кактап күн түн ак сүтүңдү эмгемен? Кана, балдар, биз ушул ырга көңүл бөлөлүчү. Энелердин ыйыктыгын, бизге болгон сүйүүсүн даңктап жатат, балдар. Анда, балдар, биз энелердин бүгүнкү майрамы менен куттуктап, силердин төмөнкү ырларыңарга кезекти берели. Эне деген ыйыктыкты бактаймын, бул ыйыктыкты жүрөгүмө сактаймын. Бешиктеги балтыр, бешик баланын эне өзү жүрөгүнүн жартысы. Эне күйөт, эне сүйөт баласын, эне кадыр талай жолун табасың. Аска созой чалкып турган жаткан эмгегиң, кыялданып, толкунданып каласың. Байкуш качан болсо бесилдейт, балдарыма бакыт талай консун дейт. Соккон жүрөк чыга жаздап калынан, өз баласын артык көрөт жанынан. Баласынын миң түйшүгүн көтөргөн эне кымбат, эне ыйык баарынан. Колдон келсе таазим кылам энеге, чыл калтынан тургузамын эскерме. Эне барда үйдүн ичи жаркырап, от күйүп, аналоолор кемеге. Энелер теңдеши жок эч бир жанга, энелер тынчтык каалайт бүт ааламга. Адагым менин энекем, түгөнгүс байлык берекем. Алпештеп жүрүп өстүргөн мээримиң деңиз көлгө тең. Энекем менин акылым, бүт адамдан жакыным. Эне менен теңдеше албайт эч бир жан, бардык мактоо сага гана жарашат. Азаматсыңар, балдар! Биз энелерибизди канчалык деңгээлде жакшы көрөрүбүздү ыр саптарында көрсөттүңөр, балдар. Энелер үйдүн куту, жылуулук чырагы. Андыктан биздин улукман энелер бар болушсун. Эне жөнүндө канчалаган акын жазуучулар ой толгоо айтып бүтө алгыс дастан жазып, мукам ырга кошуп ыр ырдап бүтпөй келет. Биз энелерге өмүр бою карыз боюнча бул дүйнөдөн өтөбүз. Энелердин ыйыктыгын, эмгегин баалаганыңар энелер үчүн чоң бакыт. Энелерге ак кызматыңарды аябагыла. Урматтуу алтын энелер, апалар, Энелер күнү майрамыңыздар кут болсун!